Саламатсыздарбы? Телеграм каналынан сурам жылы же тест түзсөк, аны мындай жол менен аткарабыз. Телеграмды ачабыз. Бул жерден бир группаны тандап алалы. Мына бул группанын ылдый жагында скрепканын сүрөтү турат. Ал жерди басабыз. Бул жерди бассак, сары өң менен белгиленген жер турат. Ал опрос деп жазылып турат. Мына ушул жерди ачабыз. На вопрос дейт. Задайте вопрос. Эми сурообузду жазып алабыз. Мисалы, акжан, аңгемеси, кимдин калемине тандык. Мына суроону жазып алдык, эми варианты ответа дейт. Ответ деген жерге жоопторун жазабыз. Мукай Элебаев, Жусуп Турусбеков, Чыңгыз Айтматов, Алы Токомбаев. Мына ушундай 4 жооптон турган вариантын көрсөтүп бердик. Бул жерде 10'го чейин уруксат берилет. Андан ары жылдыралы, эми анонимное голосование дейт. Бизге анонимный эмес белгилүү болуп турушу керек. Ким аткарганын ал үчүн бул жакты басып коебуз, жаап коебуз. Выбор нескольких ответов дейт. Бизге көп вариант эмес, бир эле вариантын белгилешибиз керек. Муну дагы күйгүзбөйбүз. Режим викторины деп турат. Бул жерди күйгүзүп алабыз. Дагы бул жерден биз туура жолун белгилеп коюшубуз керек. Андан кийин эми бул жерге добавить объяснение дегенге биз туура эмес басып алса, ошол жерге кандай текст коюшту жазып койсок болот. Мисалы, кайрадан карап чык деп коелу. Эми создать дейбиз. Мына ал тестибиз бул жерге түштү. Эми биз туура эмес жолун белгилеп көрөлү. Результаты. Мына туура жолунда Чыңгыз Айтматовго галочка коюлду. А биз болсо туура эмес чийип алдык. X белгиси коюлду. Результаты. Мына менин аты жөнүм чыгып калды, мен аткарганым. Дагы башкалар ушул тест менен иштешсе, ушул жерден результаты көрсөтүлүп турат, кимдер кирип атканы. Анан бул жактан карасаңар лампочканын сүрөтү турат. Ал жерди басып койсок, үстү жагында кайрадан карап чык деген биз жазган текстибиз чыгып калды. Мына ушундай кылып түзсөк болот. Дагы бир жолун көрсөтөйүн. Кайра скрепканы басабыз. Опрос. Задайте вопрос деген жерге суроо жазабыз. Сиз кайсы сабакты жакшы көрөсүз? Жакшы көрөсүз дедик. Эми ответтерин жазалы. Кыргыз тил, кыргыз адабият, математика, орус тил, информатика, физика, химия, биология, тарых, дене тарбия. Мына ошентип биз 10 жооп жазып алдык. Эми бул жакты карайлы. Анонимное голосование менен калат. Выбор нескольких ответов дегенде бир канча жоопту белгилеп койсок болот. Создать дейбиз.
мына бул жерге түштү. Эми сиз кайсы сабакты жакшы көрөсүз дегенге белгилеп чыгалы. Мындай кылып белгилеп алдык. Бул өзүбүзгө гана көрүнөт. Кимдер бул жерге жооп берип жатканы, кимден сурамжылоо кылып атканыбыз көрүнбөйт, чоң гана проценти эле көрүнүп турат мына астын. 100% деп көрсөттү. Ушул жерден көрөбүз, ким кайсы сабакты көбүрөөк жакшы көрөрүн. Мына Телеграмдан ушундай сурамжылоо жана тест түзүп алсак болот. Жоопторун дароо эле текшерип алабыз.